Көп нерсеге умтулабыз, бирок жете албайбыз, нааразы болобуз. Балким, «Титаниктен» кечиккен киши да аябай өкүнгөндүр, ким билет. Жаш баланын колунан бычак, кайчы сыяктуу нерселерди алып койгонубуз сыяктуу эле, Жараткан да бизди кээде биз каалаган абалга жеткизбей коет. Демек, али эрте. Биздин милдет — убактысы келгенче аракет кыла берүү. Сабыр, аракет, дуа. Коркпо, баары алдыда. Ар бир кыштын жазы, ар бир түндүн таңы болот. Сен эккен дарак түшүмүн берет, байчечекейлер гүлүн берет. Кайгың кубанычка, сабырың бакытка айланат. Эң негизгиси, Жараткандан үмүт үзбө. Себеби ал сени сенден да жакшы билет.